Ошондуктан, урматтуу эже кардаш, сыртың кандай сулуу болбогун, кандай осмо каш койбогун, кандай кашыңды тербегин, ички дүйнөң оңолмоюнча анын эч бир пайдасы жок. Ошо бүгүн сыртты боёй берип, боёй берип, ички нерсеге көңүл бурбаган үчүн бир жылда 50 жаш улан кыз үйлөнүп, 9 айда 17% ажырашып атат. Канча пайыз? 17% ажырашып атат. 10 миңге жакын ажырашып атат. Илгери мына айылда билет да, мына апалар, бирөөдүн кызы ажырашып кетсе, намыс кылат эле да, эл караган жер, көзү жер карап калат эле да. Азыр баратканда дейт: «Балам, бара бер, башыңда сырыңды алдырып койбо, 9 ай курсагыма баткан үйгө батпай каласыңбы?» — дейт. Батпайт, батпайт эч качан. Тем более эки баласы менен келсин, баткызбайт. Сен баткызсаң, ал тага жени тайкелер баткызбайт, төркүн баткызбайт. Барган жерде оор болсун. Илгерки энелер кызыны берип атканда айтат экен: «Кызым, бактылуу болосуң, бактылуулукту кааласаң, менин насаатымды кулагыңа кулак сырга кылып ал. Кызым, өзүң өскөн уядан кеттиң, жакшылыгын, жамандыгын билбеген бир эркекке берип жатам. Барган жерде бактылуу болом десең, эриң үчүн жер болгун, эриң сага асман болот. Эриң үчүн күң болгун, эриң сага кул болот. Эриңдин көзү сенен эч жамандык көрбөсүн. Кооздугуңду, сулуулугуңду эриңе көрсөт. Базарга чыгаарда таза, күзгүдө жарым саат турбай. Келин келерде боёнуп тур, жакшы жыпар жыттанып тур. Эриң келгенде жакшы көйнөгүңдү кие кой, баягы эле эмеде жүрө бербей, халатта жүрө бербей. Эриңдин көзү сенен эч жаман нерсе көрбөсүн, эриңдин мурду сенен эч жаман жыттабасын. Анан тердеп бердеп, тишиңди жуубай, пияк жыттанып, чисток жыттанып, а эриң күлүп турган кезде кайгырба, эриң кайгырганда күлбөгүн, эриңдин сырын көчөгө алып чыкпагын, эриңдин уктай турган, дем алган кезин жакшы билгин, уйкусун бузбагын, эриңдин эч качан ачка турган кезде дардыңды айтпагын». Туурабы? Эрлерди кулагы менен элеме кылды эки сөз менен. Ошондуктан бара бер, анан келе бер, үйгө батасың деген маселе болбойт. Кызым, барган жерде оор болгон. Мен убактылуу 18-20 жылдык мен милдетимди бүткүздүм. Мындан бияк сенин бейишиңде, жаннатыңда, дозогуңда ошолор болот. Кайната, кайненең кызматын кыл. Кызмат кылган сый кылган сый көрөт. Эртеби кечпи сен да чоңоесуң, башка кыласың.